Ошону төлөбөсөң чыкпайсың деп сабаган 6 саат. Стенага жакын тур. Көк алас кеткенчекте адвокатын киргизбейт. Арыз жазса арызын кабыл албайт. Соттордагы адвокаттар биз дагы баарыбыз коркот элек анда. Баткендин тургуну жекешкер 35 жаштагы Касым Темирбаев УКМКнын кызматкерлеринен запкы көргөнүн айтып берүүдө. Аны 2025 жылы июль айында атайын кызмат адамдары Баткендеги дарыканалардын биринен уурдалган ири суммадагы акча боюнча айыпташкан. Ишкердин айтымында дарыканада иштеген кыз менен бир тууган эжеси жакын тааныш болгон. Касым Темирбаев чет жактан унаадагы ташып иштегендиктен ал кыз унаа буйртма кылган. Нейманда иштеген кыз арыз жазган мага. Нейманга иштеген кыз. Ага мен Дубайдан машина алып көргөм. Ошол аркылуу мен картама 1,5 миллион акча которулган. Мен байкеме мага да эмес. Ал машинаны алып көргөм. Машина турат. Ошол эле мен чакырганда мен ойлогом, мен баары эле ошону айтам. Ошо мына машинасы, машина алып көргөм. Мындай акчасы. Ошону берип коюп эле болду, мен кутулам деп ойлогом да. Ишкер ушул окуянын арты менен УКМКнын Баткендеги кызматкерлери кармап кыйнап алганын айтып жатат. Ишкердин айтымында 3 ай тергөө абагында кармалып туруп, акырында жоголгон акчанын 60 миллион сомун төлөп берүүгө макул болгондон кийин бошотушкан. Алар мен уруп сабап эле ага показания бересиң, буга показания бересиң деп элечи. А сен алгансың деп эле анан эжемди да ошентип кыйнап баягындай кылып эжем боюнда болчу. Ал боюнда ошол жерде чүргөн. Боюнда чүрүп жанагындай кылган эмес. Доктурга да апарып жанагындай кылбай. Аны эжем менен бир жолугуп калганда сүйлөшүп калдык. Сүйлөшүп калганда эжем эле айтты, Касым чыкпасак болбойт, булар камап берет окшойт депчи. Анан мен айттым, кантип бир далил болуш керек да. Мен абасам, сен абасаң, биз ал жерде иштебесек десек кыйнап атат. Мен кыйналып кеттим, 5 балам бар дегенден анан макул, анан мүлктөрүн берейин деп баардыгы үйүмдү бердим, кафемди бердим, бильярдты бердим, 2 машина бердим. Эмне машина бар? Туксон, Hyundai Tucson менен степ-вагон берген. Анан жерди бердим. 3,5 гектар жерим бар эле, кызыл. Ошону бердим. Касым Темирбаев жогоруда айтылып жаткан бизнестеринен сырткары чет өлкөдөн унаа ташып да келчү. Ал өзүн дарыканадан уурдалган каражатка таптакыр тиешеси жок экенин ишендирүүдө. Вообще мындай чындыкка вообще мага 60 миллион наличка акча берген деп ататчы. Наличка 60 миллион ал чоң сумма да. Анын бир жерден алып чыгып кетканда өздөрүнүн охранниктери бар, камералары бар. Чоң да эми бир адам көтөрө албайт 60 миллиондучу. Мен тигилер уруп сабаганда 6 бала, 4 бала урду. Уруп сабаганда эми айттым, мен кантип аган макул мен алайын деп мойнума алайын дедимчи. Уруп жанагындай кыла бергенденчи электрошок колдонду, урду. Анан мен айттым, кантип мен алайын дедим. Эртең прокуратура сурайт дедим. Кантип алдың, кантип жоксуң, мен кантип жооп берем дедим. Темирбаевдин кыйноого кабылганы тууралуу учурунда Баткен облустук аскер прокуратурасына арызданышкан. Анда денесиндеги көгала тактарды сүрөткө тартып, арызга кошо тиркешкен. Ошол кезде ишкердин адвокаты болгон Асылбек Коңгуров буларды айтып берди. Ал эми мына кыйноо фактысы боюнча мен жолуккандан кийин дароо эле мен аскер прокуратурасына арыз жазганмын. Аскер прокуратурасы дагы ошол УКМКнын имаратынын жанында болгон. Алар 1,5 ай текшерип, материал текшерип, кылмыш ишин козгоодон баш тартуу жөнүндө чечим кабыл алган. УКМКнын кызматкерлеринен баары корккон. Өзгөчө Баткенде аскер прокуратурасы дагы, Баткен облусунун прокуратурасы дагы, соттор дагы, адвокаттар биз дагы баарыбыз коркот элек анда. Ишкер жогоруда айткан Нейман дарыканалары караган компанияга байланышканыбызда юристтер аркылуу байланышаарын айтып, суроолорубузга жооп беришкен жок. Алардын жообун берүүгө даяр экенибизди эскерте кетели.
Менскин номериңизди биздин юристтерге берип койгом, алар сизге байланышка чыгыштыбы? Жок, чыгышкан жок. Анда көп турасызбы? Бизге байланышка өздөрү чыгышмак. Улуттук коопсуздук кызмат азырынча мындай даттануулар боюнча комментарий бере элек. Ишкерлер бул окуядан кийин Баткенден жер которуп, 2 баласын аялын алып Бишкекке келе бергенин айтып жатат. Чыгып атканда оперлер айтты, калсын биз башка жактан акчаны издеп көрөк, если чыгылып калса сен акчаңды биз кайтарып берет. Президент ошол өзү көзөмөлгө алып ушул ишти тапшырма берип койду жетекчилергечи. Буга чейин айрым басылмалар УКМКнын мурдагы кызматкерлерине карата ишкерлерден, чиновниктерден 500дөй арыз түшкөнүн жазган. Башкы прокуратура ушул тапта Аскер прокуратурасы УКМКнын айрым кызматкерлерине карата бир катар иштерди тергеп жатканын ырастады. Бирок түшкөн арыздардын саны тууралуу маалымат берген жок. Манас шаарына юридикалык компания иштеткен Бакыт Борошов да УКМКдан жапа чеккенин социалдык тармак аркылуу жазып чыкты. Ал Азаттыкка комментарий берип, өзү сыяктуу даттанган ишкерлер көп экенин айтып берди. Эми 1 жыл отуруп чыктым. Ошол Жалал абад УКМКнын тергөө изоляторунда отурганда өтө көп мыйзамсыз фактыларга күбө болдум. Ал жердеги болгон мыйзамсыз камалоо, эч кандай кагаз жок, уруп согуп кыйноо фактылары, токко кыйноо, жалган көрсөтмөлөр. Кийин эң башкысы ал жерде тергөө изолятору УКМКга баш ийгени үчүн мындай мыйзамсыз иштерди чыгарбайт эле. Мисалы адам уруп койсо, көк ала болуп кирсе, ушу көк аласы кетке чекти адвокатын киргизбейт, арыз жазса арызын кабыл албайт жана башка. Соңку апталарда Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин Камчыбек Ташиев баш болгон жетекчилиги иштен алынып, бир катар жооптуу кызматкерлери жемкорлукка шектелип кармалды. Ишкерлердин УКМКнын кызматкерлерине карата арыз даттануусу көп экени жогорку кеңеште да көтөрүлдү. Ол УКМКнын азыр мына көптөгөн кызматкерлери кармалып жатат. Ушул балдар частный аудиторлорду нанимат этип алып, ишкерлерди өз билгениндей текшерип, анан частный аудиттин эмеси менен бул рекомендательный характерге кетет. Аны сиздер туура билесиздер. Государственный аудит гана туура нерсени чечет. Счетный палатаныкы же госэкспертиза. Анан ушунун эмесинде ушунча акчаны силер мамлекетке зыян кылып атасыңар деп коркутуп, үркүтүп, ишкерлерди талап тоноп дегендей мамлекетке кустуруп, ушул темаларды Кудай буйрса сиздерди токтотуп бересиздер деген ишкерлердин өтүнүчүн мен сиздерге айтып коеюн деп чечтим. Рахмат. Коопсуздук кызматын реформалоо тууралуу апта башында президент Садыр Жапаров кабар агенттигине маек куруп, аталган кызмат структуралык жактан гана эмес, ыйгарым укуктары дагы өзгөрүп, саясаттан, экономикадан тышкары болуп, коопсуздукка байланышкан азыркы чакырыктарга жооп берген түзүм болоорун айтты. Президент Садыр Жапаров 27 февралда ынтымак Ордодо өтүп жаткан кеңешмеде укук коргоо органдарына кайрылып, ишкерлерди негизсиз текшере берүүнү токтотуу талабын койду. Эскерте кетейин, республикалык кеңешмеде отурган бардык укук коргоо органдары менен күч түзүмдөрүнө алдын ала дагы бир жолу кайрыламын. Ак ниет иштеген жана мамлекеттин өнүгүшүнө салым кошкон бизнес ар тараптан корголушу керек. Ал эми УКМКнын учурдагы жетекчилиги болсо, мындан ары атайын кызматты реформалоо боюнча бардык аракеттер көрүлөрүн убадалап жатат. Буга чейинкилер жөнүндө айтпай, дооматтар болуп атпайбы, ошол жөнүндө айтып коебузбу? Анткени Аскер прокуратурасы иш козгогон, иштеп атышат, анын күнөөсү барбы, жокпу алар аныктап берет. Бирок УКМК келип түшкөн арыздар боюнча өзүнчө комиссия түзүлбөсүн эскертүүдө. Ал тапта коомчулукта да атайын кызматты өзгөртүп, буга чейинки мыйзам бузуулар менен коштолгон иштерди кайрадан карап чыгуу боюнча чакырыктар айтылып жатат.